Силерге интервью бериш просто уят. Сен айтып бергенди чыгарбайсың. Мына. Жок, мен келдим. Чыгарбайт булар. Мисалы үчүн биз шаарда тиги Жок, кой тибегиле. Жок, астыңызга келдим бе? Эмне болуп атат? Эмне казып Бизде силерге уурубузбу же кесепетибизби же Афганистан кылып койдукпу бу жерди? Ош шаарынын мэри Жанар Акаев дайындалганынын 100 күндүгүнүн алкагында калаада жаңы 10 сквер ачып пайдаланууга берди. Шаар башчысы мындан тышкары көп кабаттуу үйлөрдүн айланасында дагы 10 сквер курулаарын билдирди. Бүгүн мына 3 айдын ичинде 10 сейил бакты ачып отурабыз. Бул менин биринчи күнү келгендеги демилген болгом. Мына Эрнис Мукашбекович, мэрибиз Азамат Советбекович болуп, шаарды кыдырып, эң муктаж, зарыл деген 10 скверди өзүбүз тандап алганбыз. Түнкүсүн кыдырып жүрүп. Негизи өлкө аймагында жаңы дайындалган жетекчилердин 100 күн аралыгында аткарган иштерине баа берүү калыптанып калган. Ош шаарынын мэри менен катар Манас шаарынын мэринин дайындалганына да 100 күндөн ашты. Тагыраагы бүгүнкү күнгө карата 118 күн болду. Бул аралыкта Манас шаарынын мэри Абдупата Маткаликов эмеси менен эсте калды. Жок, мен айтып атам, мен пиар кылбайм. Пиар деген ал арам. Бир келгенде ушул зданияны көрүп айттым эле. Атагы көрүп ушул жерге бир фабрика курса болмок экен деп. Анан кийин өзүм келип иштеп каларымды сезбептирмин да. Кийин ойлогом ошол мен көрүп алып, аллергия болуп кеткенде мезгилде анча-мынча. Баягы кемчиликтерди көрүп, просто аллергия болуп кеткенде мен ошого эле. Мына мен өзүм деле жаш кезимде мына колум менен турнук ойнойт элем, падем турат элем. Анан азыр көбүнө күлкүлүү мына кыял билет. Мен бул жерге келгенде Афганистанга келгендей болдум да. Вообще өзүм тарихи ноль экен да. Бул маселе боюнча шаар тургундарына да суроо узаттык. Айрымдары шаар башчысына дагы убакыт керек экенин айтса, кээ бирлери анын ишине канааттанаарын билдиришти. Ошол эле учурда сын пикирлерин айткандар да арбын болду. Мындай башкача сүйлөйт экен негизи. Ошонусун эле көрүп атсам, атак ошол эле эски эле мэрдин эле кылып аткан ишин кылып атат го дейм. Мен оюмча. Атак көрө элекмин, бир жаңы бирдемке кылып аткан. Мен билгенден шаар мэри эми жаңы келди. Эми 100 күн аз ал кишигечи. Дагы убакыт бериш керек. Мен эчтекесин көрбөдүм. Көрбөдүңүзбү? Жок. Бардык мусорларды убагында алып калып бирокчу. Убак калып кетет эле да мусорлар. Ошолор тез келип алып атат. Анан лотокторду оңдоп атат. Бизге аябай жакты бирок. Жакшы, мурункуга караганда өнүгүүлөр, өсүүлөр бар. Шаар кооздолуп атат, жаңы зданиялар курулуп атат. Бу жаңы мэр шайланган көп элине келген көбүнө жакпай атат. Что-то ой пикирим немеси жакпай атат. Азыр мына политический неме болуп атат да, мына кашамалашып алат Бишкекте билип атасың. Бу, по-моему, бу мэр вактынча. Вактынча деп мен оюм пикирим да. Эми мындай айтканда мен өзүм мына Пушкина көчөсүндө жашайм да. Биздин тротуарлар каралбай калды. Алиги тротуардын четиндеги чөптөр Эрнис Ормоков барында аябай сонун тазаланып турат эле. Азыр вообще тазаланбайт. Чөптөр орулбайт. Жана арчаларга суу куюлбайт. Мындан сырткары шаар мэри дайындалган күндөн бери аткарылган иштер байкалбай жатканын айткандар да бар. Алардын пикиринде азырынча мурдагы мэрдин баштаган иштерин улантуу менен гана чектелип, өзүнүн жаңы долбоорлорун сунуштай элек. Мурдагы жетекчилер кантип иш алып барышты, бирөөлөр жакшы көрүп калып коюп койгон мэрлер кантип иш алып барып атат. Бардыгын эл көрүп турат. Эл менен ойношпош керек. Элдин назары жаман, элдин каргышы жаман. Көрүп атабыз го. Мен ушу жаңы мэрдиге айтарым, 100 күндөн өтүп калыптыр, эч бир алгылыктуу нерсе жасаганын мен лично өзүм көргөн жокмун. Же өзүнүн проектисин көргөн жокмун. Көрүш эмес, уккан да жокпуз. Манас шаарынын мэри Абдупата Маткаликовдун 100 күн аралыгында кандай иштерди аткарганы тууралуу маалымат алуу үчүн шаар мэриясына кайрылдык. Бирок мекеменин маалымат катчысы суроолорго жооп берүүдөн баш тартып, биздин аракетти интрига катары баалады. Жок, сага айтып атамын кеңеш. Сиз чыгып туруп эле бербейт экен, бүгүн убактысыз жок. Бүгүн убактысыз жок экен, дагы деле айтам ошону. Мен кечеден бери айтып атам ушул маселени, эртең ушундай кылып чыгарып коелу, 100 күндүгүн чыгарбады. Сен иним келип бир жерде провокация кылып атасың. Мен провокация кылган жок. Сен постоянно келип провокация. Мен сурап атам. Постоянно келип петличка табып атасың.
Биздин телеканал аймактагы тургундардын көйгөйлөрүн жана маселелерин дайыма чагылдырып, тиешелүү жетекчилерден маалымат алып берүүгө аракет кылып келет. Бирок Манас шаарынын мэри элдин кайрылууларын жана биздин суроолорубузду провокация катары кабыл аларын айтып, телеканалдын ишмердүүлүгүн айыптаган сөздөр менен чектелди. Келген дайындалганыңызга Силерге улуттур. Силерге интервью бериш просто уят. Себеби кече биз жаңы долбоор менен тиге миңдик турбаларды алып өтүп атсак канализацияны. Силер болсо бир түшүнбөгөн эле адамдарга маалымат берип атасыңар. Силерге вообще интервью бериштин шермендесиңер да, просто шерменде. Силерди телеканал деп айтышка болбойт. Потому что шаар күндөн күнгө өсүп атат. Биз ошо канализацияны чоңойтойлу десек, силер башка жака буруп атасыңар. Ошондуктан сагышан каналга вообще интервью берген болбойт. Ошентип, биздин ишмердүүлүгүбүздү провокацияга теңеген шаар мэри 100 күндөгү аткарган жумуштарын жана алдыдагы пландарын айтып берүүдөн да баш тартты. Тиги жок, кой тибегиле. Астыңызга келдим. Силерге вообще интервью бербеш керек. Жок, астыңызга келдимби? Эмне болуп атат? Эмне казып? Бизде силерге уруубузбу же кесепетибизби же Афганистан кылып койдукпу бу жерде? Ошол маселе боюнча астыңызга келдим го, өзүңүз суроого жооп бербей койбодуңузбу? Сага вообще жооп бербейм, сен Жок, хорошо, мейли 100 күндө эмне жумуштарды аткардыңыз? Сенден сурабайм. Эмне жумуштарды аткарасыз дагы? Эмне планыңыз бар? Сага айтпайм, башкага айтам. Ал ортодо ынтымак ордодон бүгүн 18 июнда кечке жуук Манас шаарынын мэри кызматтан алынганын маалымдашты. Ошентип, дайындалганына 118 күн болгон кала мэри отчеттун берүүгө жетишпей калды. Дастан Осмонов, Замирбек Тойчубаев, Регион.